Дартка даба Чомой чай. Дүйшөнбек Чомоев. Чомой чай №2. Ысык табы бар адамдар ичет. Эрбасен. Курамы: эрбасен, адырашман жана каз таңдай. Дарылыгы: ич өткөндө, диареяда, дизентерияда жана зарнада. Даярдалышы: 200 миллилитр сууга бир аш кашык чөптү 20 мүнөт демдеп, чыпкалап, күнүнө төрт маал ач карын бир жума ичилет. Состав: горечавка обыкновенная, гармала и тысячелистник. Показания: от поноса, диареи и дизентерии и от изжоги. Приготовление: в 200 мл воды заварить одну столовую ложку на 20 минут, затем отфильтровать и принимать натощак 4 раза в день в течение одной недели. Ит сийгек. Курамы: ит сийгек, жөө тармал чөп. Дарылыгы: аялдардын сезгенме оорулары, бөйрөк жана жүрөк ооруларынан болгон шишиктерди таарытат. Даярдалышы: 200 миллилитр сууга бир аш кашык чөптү 20 мүнөт демдеп, чыпкалап, күнүнө үч маал тамакка чейин 1-2 жума ичилет. Анабазис. Состав: анабазис и спорыш. Показания: женские воспалительные болезни, снимает отеки, которые возникли при болезни почек и сердца. Приготовление: 200 миллилитров воды заварить одну столовую ложку на 20 минут, затем отфильтровать и принимать натощак три раза в день в течение 1-2 недель. Уулжан чай. Курамы: уулжан тамыры жалбыз, бөрү карагаттын тамыры, шалфей, чатыраш жана чалкан. Дарылыгы: бөйрөк, карын жана көк боордун иштөөсүн жакшыртат, кант диабетин, нерв тутумун дарылайт. Даярдалышы: 200 миллилитр сууга бир аш кашык бир мүнөт кайнатып, чыпкалап, күнүнө үч маал тамакка чейин 1-2 жума ичилет. Ферула вонючая. Состав: ферула вонючая, мята, корень барбариса, шалфей и василек, крапива. Показания: улучшает работу почек, желудка и селезенки, лечить от сахарного диабета, нервную систему. Приготовление: одну столовую ложку развести в 200 мл воды и кипятить одну минуту, затем отфильтровать и принимать три раза в день до еды в течение 1-2 недель. Курамы: киречь тамыры, жалбыз жалбырагы, ит мурун мөмөсү. Дарылыгы: кан басымды төмөндөтөт, ичеги, ашказан иштөөсүн жөнгө салат, өт, боор, уйку безди дарылайт, денедеги терди чыгарат. Даярдалышы: 200 миллилитр сууга бир чоң кашык 3 мүнөт кайнатып, чыпкалап, 1-2 жума ичинде күнүнө төрт маал тамакка чейин ичилет. Состав: фенхель обыкновенный, листья мяты, плоды шиповника. Показания: понижает давление, улучшает работу кишечника, печени, селезенки, поджелудочной железы, потогонной. Приготовление: одну столовую ложку развести в 200 мл воды и кипятить 3 минуты, затем отфильтровать и принимать 4 раза в день до еды в течение 1-2 недель. Кадимки тана. Дарылыгы: ичегинин мите курттарын, гельминттерди жана аскаридаларды түшүрөт. Даярдалышы: 200 миллилитр сууга бир аш кашык чөптү 20 мүнөт демдеп, чыпкалап, күнүнө үч маал ач карын бир жума ичилет. Показания: лечение от паразитов, гельминтов и аскарид. Приготовление: 200 мл воды заварить одну столовую ложку на 20 минут, затем отфильтровать и принимать натощак три раза в день в течение одной недели. Алгы түбү. Курамы: алгы түбү, тоо бознач, уйгак тамыры, мия тамыры. Дарылыгы: өпкө, боор ооруларында, панкреатитте, кант диабетте, эркектердин бел кубаты начарлаганда. Даярдалышы: 200 миллилитр сууга бир аш кашык бир мүнөт кайнатып, чыпкалап, күнүнө эки маал тамакка чейин 1-2 жума ичилет. Состав: репчик на луковице, бессмертник горный, корень лопуха, корень солодки. Показания: при болезни легких, печени, от панкреатита и при сахарном диабете, при импотенции. Приготовление: одну столовую ложку развести в 200 мл воды и кипятить одну минуту, затем отфильтровать и принимать два раза в день до еды в течение 1-2 недель. Өчпөс гүл. Дарылыгы: боор жана көк боор ооруганда, артериялык кан басым көтөрүлгөндө канды суюлтат. Даярдалышы: 200 миллилитр сууга бир аш кашык салып, 20 мүнөт демдеп, чыпкалап, күнүнө үч маал тамакка чейин бир жума ичилет. Бессмертник. Показания: при болезни печени и селезенки, при повышении артериального давления, разжижает кровь. Приготовление: 1 столовую ложку заварить в 200 мл воды на 20 минут, затем отфильтровать и принимать три раза в день до еды в течение одной недели. Тикенектүү сыягүл. Курамы: тикенектүү сыягүл, жоо тарымал чөп, түктүү итмурун. Дарылыгы: бөйрөк жана заара чыккыч жолдордун ооруларын дарылайт, бөйрөктү заара аккычты таштан, кумдан тазалайт, сийгектетме дары. Даярдалышы: 200 мл сууга бир чоң кашык чөптү 20 мүнөт демдеп, чыпкалап, күнүнө төрт маал ач карын бир жума ичилет. Состав: василек синий, горец птичий, шиповник мглистый. Показания: при болезни почек и мочевыводящих путей, очищает почки, мочеточник от камней, песков и соли, мочегонный. Приготовление: 200 мл воды заварить 1 столовую ложку на 20 минут, затем отфильтровать и принимать натощак четыре раза в день в течение одной недели. Жалбыз. Дарылыгы: ичеги, карын ооруларына, жүрөк жана дем алуу органдарынын ооруларына, өттү айдайт, артериялык кан басымды төмөндөтөт. Даярдалышы: 200 мл сууга бир чоң кашык салып, 20 мүнөт демдеп, чыпкалап, күнүнө үч маал тамакка чейин бир жума ичилет. Мята обыкновенная. Показания: при кишечных и желудочных заболеваниях, сердечных, дыхательных болезнях, желчегонный, снижает артериальное давление. Приготовление: 1 столовую ложку заварить в 200 мл воды на 20 минут, затем отфильтровать и принимать три раза в день до еды в течение одной недели. Суу кымыздык. Курамы: суу кымыздык, койчу баштык, чалкан, кастаңдай. Дарылыгы: бойдон түшкөндө, төрөттөн кийин, көк башта колдонулат, кан кеткенди токтотот. Даярдалышы: 200 мл сууга бир аш кашык салып, 20 мүнөт демдеп, чыпкалап, төрт маал тамакка чейин бир жума күнүнө ичилет. Горец почечуйный. Состав: горец почечуйный, восточная семга, крапива и тысячелистник. Показания: после выкидыша, при кровотечениях после родов, геморроя, останавливает кровотечение. Приготовление: 1 столовую ложку заварить в 200 мл воды на 20 минут, затем отфильтровать и принимать четыре раза в день до еды в течение одной недели.